Сөйлей маған шығала. Ассаламу алейкум, хүрметлі радио тыңлаушылар. Дағыстан радионы құмық редакциясы өзіні берілішлерім ішлей. Студияда микрофон алдына Иса Ахматов, режиссер Аида Хасанова. Эфирде «Яңылықлар» деген информация программа. Маачкалада Дагыстан башчысынова Илмуда ва билим берүүдө Тергөө Федерал Колугунун жолбашчысы Сергей Кравцов табылган. Республикада Бирлешкен Патшалык экзаменин өткөрүүнү акындагы масалага багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Сергей Кравцов Дагыстанга окуу жылынын башында да келген эди. Şu zamanla Бирлешкен Патшалык экзаменине азырлык көрүү ва өткөрүүнү масалалары белгиленген. Башына министр Шахабаз Шахов табылан Бирлешкен Патшалык экзаменине түз күйдө өткөрмөө үчүн көп ишетилген. Биздин аслуу байлыгыбыз азырланган билимдүү специалисттер. Эгерде шулай специалисттер болмаса, биз республиканы тийиштүү күйдө өстүрүп болмажакпыз. Биз агропромышленный комплексте, туризм, промышленность тармакларда проектлер жашоого чыгарабыз. Şu проектлерди жашоого чыгармак үчүн специалисттерди болсо өзгө региондордон чакырабыз. Биз өсмеге, республиканы өстүрмөсү болсак, шулай хал узатылмага болмай. Жамият өссүн үчүн школалар, өр оку ожоклар болма керек. Республикада шулай өр оку ожоклар бар. Дагыстан Патшалык университет, Дагыстан Патшалык техника университет, Дагыстан Патшалык хал хозяйство институтта шуланы сыдыраларына. Бирлешкен Патшалык экзаменине тийиштүү даражада өткөрмө үчүн комиссияланы председателлерин алыштыргабыз. Патшалык экзаменлерде ортакчылыгы деген толуу ыктыярлуу вакиллерине 70%ке алыштыргабыз. Экзаменлер өткөрүлгөн жерлердин жолбашчыларынын 46%сын алыштыргабыз. Барда экзаменлер берген жерлерде тергөө камералар салынган. Экзаменлердин барышында законсуз иштер эткендер ишинен тайдырылгандан кайра административ жоопкерликке да тартылажак. Неге түгүлле бу патшалык маанисы ахамияты булганга масала деген Рамазан Абдулатипов. Илму ва билим берүү тармакта федерал тергөөлөр өткөрүлгөн колдогунун жолбашчысы Сергей Кравцов өзүнүн сөйлөгөн республиканы өр окуу ожоклар прокуратура өткөрүлгөн тергөөлөрүнүн насилдерине көрө кабыл этилген чаралар акындагы маалыматты башлаган. Бир-бир өр окуу ожоклар ва филиаллар тийиштүү билим берүү болан машгул болмай, акча казануу болан машгул бола. Биз илму ва билим берүү тармакта тергөөлөр өткөрүлгөн федерал колдогуну, Дагыстан Республиканын илму, билим берүү ва туризм министрлигине, прокуратуранын вакиллерине де ортакчылыгы менен кеңеш өткөрдүк. Кеңештин барышында тийиштүү билимдер бермеген өр окуу ожокторунун жолбашчыларына лицензияларын өзлөр кайтарып алмага ыктыяр бар хакында билдирилген. Тек алиге ерле шулай бириси да этмеген. Әр өр оқу ожақтыны администрациясына бұйрық әтілген. Протоколларда айтылаған низамсызлықлар кертілейді барына біз түшіннік. Бүгін біз шо өр оқу ожақтыны елбасшыларына оланы лицензиялары законы көре қайтарылажағы хақына айтмаға сөйебіз. Шо іш елыны ақыры болғанша ұзатылажақ деген Сергей Кравцов. Бирлешкен Патшалык экзаменин хакында да айта туруп, Сергей Кравцов 2013 жылдагы хал такрарланса, республиканын ичине чыкты. Саулай Темиргазы Кавказдын абыры түшө. Экзаменлердин натыйжаларын сатып алып болгондон эмек, өр окуу ожокко түшсө де, шунда да окумай акчанын көмөктүгү менен дипломдор да алып, билимсиз врачтар, мугалимдер, юристтер, экономисттер болуп чыгалар. Şu sayalı biz yılını başına kabul etken çaralanı nizamı bulan yaşıoğa çıxarabız. Dağıstanı başçısına Birleşken Patşalık egzaminlerini ötkermek üçün yaratkan şartlar üçün barakalla bildirgen. Ol dağı da bildirgen eğimi Kiraysiyanı prezidentinin kararına göre regionlu başçılarına berilgen baha Birleşken Patşalık egzaminlerini hasilinden hasil bulacak. Сергей Кравцовну заместители Анзор Музаев билдирген эмик Дагыстанна регионна биринчилерде молуп Бирлешкен Патшалык экзаменлерине берген харлысы центр курулган. Кеңештин барышында билим берүү курумдарында өткөрүлгөн тергөөлөргө байлуулуу илму билим берүү тармакта тергөөлөр өткөрүлгөн федерал колдогунун управлениясынын начальниги Сергей Банников маалымат берген ва өр ва орто окуу ожокторунун жолбашчыларына тергөөнү окуу ожокторунун сайтларына абитуриенттер үчүн тарыхый маалыматтарды болма керектигине бактырган. Дагыстан башчысы Рамазан Абдулатипов Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин заместители Анатолий Карибовго
Россия Федерациясы илмо ва билим беру тармакта тергеулер өткөргөн федерал кулгоону Бирлешкен Пачалык экзаменлиги салынган талапланы Россия Федерациясы илмо ва билим беру министрлигинин жол башчылыгына өр окуу ожокланы ректоратларына жетиштирмеге тапшыруу берген. Кеңештин хасилдерин чыгара туруп республиканын башчысы биз өр саниялы специалисттер азырлымыга керекпиз. Шолай этмеу үчүн школаны биттирип өр окуу ожоклага түшкеллене тийишли билимлери болмага керек деген ва республиканы муниципал курумларынын жолбашчыларына билим берүү управленияларынын жолбашчылары менен жыйын өткөрмөгө олай да бирлешкен пачалык экзаменлер туристтер болмажагы хакында билдиремеге тапшырган. Эгерде кайсы болсо да бир школада экстерн кайдада экзамен берилсе ошол школанын директору ишинен тайдыралажакты билдирген. Дагы да муниципал курумдун жолбашчыларына шаар ва район билим берүү управленияларынын жолбашчыларын министрлик менен разылашып белгилемеге тапшырылган. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин улуу ватандагы нацияларын калыпташтыруу бек коркунучтуу асилге келтирмеге болгону хакында билдирген. Жогору мисал Украинада болуп турган ахвалатлар. Гертилейде, арттагы вактылерде биз тарихи ахвалатларга башка көздөн карамас сөйгөлүгө каршылашабыз. 4 жыл алда Россия ва Китай улуу ватандагы тамамланганы 65 жыл битейлике байлаулуу бирге дагар кабыл эткен болгон. Биз улуу ватандагынын нечаларына ревизия этмек керектүгүнө ярамайганына наразыбыз. Шолай этилмелик улуу коркунучтуктарга балаклага келтире. Мисаллар Парахатлыкта яшап турган Украинанын халкына каршы этилген жыйынтыктар деген Владимир Путин өзүнүн Китайга этилген хас сапарына алдында. Ол китайлыларга Китайны темиргазы күнтүбүш боюн фашисттерден азат эте туруп, жалларын курбан эткен миңлер булаңы совет аскерлерин эстелигине хурмет булан янашаганына баракала билдирген. 2015 жылда улуу ватандагыда өзгергенли 70 жыл битейине багышланган ахвалатларны өлчөгүнө биз бир нече бирге шаалы чаралар өткөрмөгө көз алга тутканбыз. Айрыкча яшүрүмдөр булан ишке тергөө берилежек. Узукта биз келечекте де тарыхты калыпташтырма аракет этегенлиги, биздин өлкөлөрүбүздү фашист элеүчүлөрдөн азат эткенлигин эстелигин кара күлгө дөндүрмө айланагалларга каршы чыгажакбыз деп билдирген Владимир Путин. Россия Федерациясынын өкмөтү пачалык программаларын финансылаштырууга алыштыруулар этме була. Текшөө алышынуулар имкалы санкцияларга бир аралыгы да жок деп билдирген журналисттер булаң жолугууна Россия Федерациясынын экономика өсүү министри Алексей Улюкаев. Украинадагы ахвалатлар булан байлаулуу болуп, Европа Союз бир нече кирелер Россияга санкциялар билдирген. Бул сааткы вактыда дөөр шо санкцияларны экинчи бөлүгү деп айтмага ярай. Европа Союз Украинадагы ахвалатларга айыплы деп шектелип болуп, адамларга, урмаларга санкциялар билдире. Шолай Европа Союз Россияга каршы энергетика тармакта экономика санкция билдирмеге ойлоша. Тек карар али да кабыл этилмеген. Европа Союзуна ва Американы шо санкцияларына Россия түзсүздүктөр деп баа бере. Мен ойлошам койду дей Алексей Улюкаев. Пачалык программалар санкцияларга бир аралыгы да жок. Дейкидей дагы да Улюкаев. Бир программага да бир докта таасири тийежек деп айтмак да түз болмас. Шолой болмасын үчүн биздин ишибизди узатабыз деген Россиянын экономика өсүү министрлигинин башчысы Алексей Улюкаев. Украинанын тышкы иштер министрлиги Россия Федерациясынын тышкы иштер министрлигине пачалык дазууда ва өзге дазуу бойлорунда халыны жоротлаштырмак үчүн чаралар көрмөгө таклифтер булан кагызды берген. Эгерде Россия якшы кагызга жоопланмаса, эки алдыгарны положениелерин бузаган хисапта кабыл этилежек деп билдире Украинанын тышкы иштер министрлиги. Бу жерде кайсы да карылган акына сөздөрүлгөнү айтылмай. Апрель айынын 17-синде Женевада Россия, Американын Бирлешкен Штаттары ва Европа Союз Украинадагы халыны жоротлаштырмак үчүн конституция жолуна чаралар көрмөгө керек хакында сүйлөшкөн. Женевада кабыл этилген дагарлар яшоого чыгарылмай деп Киев ва Москва экиси де бири-бирин айыплайлар.
Украинаны үр радасы Украинаны президентинин замалыкка бурушларын күтмөйү тапшырган Александр Турчинов юстиция министрлигине тез заман ичинде Украинаны коммунист партиясына чалышууну байлаулуу материалларга караманын хакына кагыз язган. Шолай кагыз ивирме сүйгени хакына Александр Турчинов май айынын 13-үнү билдирген болгон. Александр Турчинов Украинаны коммунист партиясынын башчысы Петр Симоненко өлкөнүн күн туушунда болуп турган ахвалатларын яклаган соң юстиция министрлигине кагыз язып билдирмеге борчулуу болгон. Петр Симоненко өз кезегинде коммунист партиянын политика сахнадан тайдырма сүйгөн бизге каршыланы кастары жашоого чыкмажактып билдирген. Демек, олар өзгелеге тыңлама сүймегенин аңлата. Коммунист партияны өзүнө мекелли программасы бар. Шо саялы коммунист партияны өлкөнүн политика сахнасынан тайдырма айланалар дей Петр Симоненко. Яңылыклар деген информация программаны дауым итебиз. Россияны юрт хозяйство тергеулерине Дагыстан Республикадагы управлениеси быйылны апрель айына өткерген тергеулерин барышында топрак закончулугуну 30га жуук низам бузууларын айын эткен. Хисап берүү убактын ичинде шо ведомство республиканын ыктыярлар яклоо органдары, пачалык мүлк управлениянын ишлери булан машгул министрлик ва Россиянын табий тергеулерине Дагыстан Республикадагы управлениеси булан бирге 48 тергеулер өткөргөн. Тергөө чараларын өткөрүүнүн барышында юртларга берилген 148 000 гектардан артык топураклар тергелген. Тергеулердин натыйжасында административ жактан 30 низам бузуу айын этилген. Барда низам бузууларга көрө өмүмө кадарда 174 000 мананын өлчөүнө тең коду салынган. Дагыстан таможнянын колдоочулары коррекция школанын окуучуларына инсаптуу көмөк эткен ва Санкт-Петербургда өткөрүлөшүк деп көз ала тутулган Сакат Яшлянын 7-чи халкара яратуучулук фестивалинин ортакчылыгы менен көмөк эткен. Экинчи кайдалы хас өмүмү билим берүү интернат школанын юлбашчылары 15 жаштан курулган школаны яратуучулук коллективи фестивалда ортакчылык этсин үчүн таможнядан көмөк тилеген. Дагыстан таможняны Маанчкала деген деңиз сатып алуу портуну таможнянын колдогуна жооптуу вакиллери шөтүлөгө тергөө бермей болмаган. Кыска болжолун ичинде таможня колдогуна коллективи тийиштүү акчаны жыйып, яшларга тапшырган. Школанын юлбашчылары өзлөрүн кезегинде таможнянын колдоочуларына улуу баракалла билдирген деп эскерилет ведомствонун пресс колдогунан. Адамдын жашоосуна көп сүйүнчлүү ва өзгө күндөр аралашып келе. Насипке биз бүгүн биздин улан тыгыз байлаулук үйрөтөгөн өз миллети үчүн жаны абройган жолдошубуз Жавакова Оразбекени сүйүнчлүү ахвалат тууган күнү булан ха үрөктөн кутлай туруп онун курдашы жолдош деген республика газетинин колдоочусу Хадижат Жамболатовага сөз беребиз. Урматтуу Кумук редакция, сиз үйрөтөгөн кумук берилишлиге биз узакта көп сүйүп тыңдайбыз, арууда көрөбүз. Биздин жолдош газетини де радионунда керти курдашы болгон тамаза төбөлү Оразбике Давакованы тууган күнү. Биз ону юбилейи булан бирче 5 жыл окуган курдашлары, жолдошлары ха үрөктөн кутлайбыз. Аялуу кызардашыбыз Оразбикеге юбилейи булан кутлай туруп башлап бир байлыкка да тең келмеген саулук, узак өмүр ва насип деп урайбыз. Я Алла Оразбике бар болгур, насипли болгур. Алла саулукту берип, дагы да сага биздин уланына байлаулук үйрөтмөгө, радио уланына, газет уланына турмага Алла насип этсин сага. Кутлай туруп редакциядан тилеубиз, Ногай кыз деген жырны берсеңиз, ары көрөр эдик.
кетсез ярымсын. Кара көзлі алдым, шашлы естен кетсез ярымсын. Юрегімнің арзаман, сен боласың басында. Сондай болып мен қалсам, юрегімнің қасында. Сондай болып мен қалсам, юрегімнің қасында. Орынымда ятқанда оңға қарап аунайман. Сен есіме түскенде япырақтай қаурайман. Сен есіме түскенде япырақтай қаурайман. Мен ерлайман, ерлайман, болсам сенің қасында. Сүйу отты ялайды юрегімнің басында. Сүйу отты ялайды юрегімнің басында. Ах, ноғай қыз, ноғай қыз, нәсібімнің нұрысың. Қара көзі алтын, шашлы естен кетпес ярымсың. Қара көзі алтын, шашлы естен кетпес ярымсың. Юрегімнің арзаман, сен боласың басында. Сондай болып мен қалсам, юрегімнің қасында. Сондай болып мен қалсам, юрегімнің қасында. Эфирде яңылықлар деген информация программа. Федерацияның советінің члені Антон Беляков рак аурудан ауруған адамны ауруына көмей тиген наркотик рецептіне тиішсіз гер ұрған врачтарына тақсырлама керей хақынағы законы проектіне пайчалық думаға тапшыруған. Врач ауруға шолай тиешілі себепсіз янашса, яңы законы көре наркотик ва күчлі тәсірі теген дармаланы алмағы үшін рецепт бермесе, врачға 500-ден 1000 ерілі өлчевді қоды салына жақ. Шо врач бірдаға керен ауруға шолай янашса, ол 1000-ден 2000 ерілі қоды есапта ақча төліме боршылы болы жақ, деп білдірген Беляков. Оны сөзлеріні көре, законы проекті язылғаны емек, күчлі тәсірі теген дармалар үшін керекли рецептлені біреуде. Егер де врач низамны бұзған мұса, оғар қаршы жиняйчы іш ачыма керек түгіліні, шоны орнына тейішлі өлчеуде қоду салмағыны тоқташтыра. Егер де иқтиярлар сақлау орғылланы құлықшылары, медицина құлықшы ауруға тейішсіз, законсыз, не де өзіні пайдасы, ақча үшін рецепт бергені айын етме бажарылса, законға көре, врач башқа жауаплылыққа тартылажақ. Шо заман жиняйчы іш ачылмағы да имкалық бар, деп ескерген Беляков. Яшауда врачлар тұснаққа түшме сүймей қорқып, рак аурудан ауруғалаға тейішлі дармаланы бермей. Қиылы халыны дағыдан-дағы четімлікке тарытқан замалар көп елуққан. Инсаны иқтиярларын яқлау бұлан машғол бірнече халықара құрымлар өзлені әр еліқ хисап беру докладына ескергені емек, Россиядағы рак ауру бұлан ауруғаланы 80% тейішлі дармалар бұлан тәкмін етілмей. Оның айрыда сенатор әскергені емек, медицина дармалар Россияның жиняйчы яшауына айтылмай. 2013 жылы Россияда наркотиклер байлаулы айын етірген бар да жиняйчылықлан 76% герайым бұлан. 18% синтетика наркотиклер бұлан, 5% бұса марихуана бұлан байлаулы. Наркотиклеріне тергеулерін юртеген Федерация Совет онкологланы жавапа тартуға байлаулы янашығын толық үйде алыштырмаға керек. Шыны бұлан, бүгінгі яңылықлар деген информация программаны тамамлайбыз.